Тема жаңы кылмыш жазык кодекс боюнча жазаларды дайындоо. Сыдыкова Лейла Чынтургановна. Жаза дайындоонун жалпы башаты. Жаза дайындоо бул кылмыш иш боюнча сот адилеттигинин негизги этабы. Кылмыш жазык кодексте жаза дайындоонун жалпы жоболору. Биринчи, жаза дайындоо жазык жоопкерчилигинин негизги принциптерин сактоонун кепили болууга тийиш. Экинчи, жаза дайындоо бул сот жетекчиликке алуу үчүн мыйзамдар орноткон талаптар болуп эсептелет. Талаптарды аткаруу төмөнкү мүмкүндүктөрдү берет. Адамга адилет жаза дайындоо, жазанын максатка жетишин камсыздоо. Адилет жазалоо мыйзамдуу эмес, кылмыш жазык кодекстин милдеттерине жана максатына ылайык болууга тийиш. Жазалоо бул максатка ылайык үнөмдүү жана гумандуу болууга тийиш. Жазаны дифференттөө жазаны төмөнкүлөргө бөлүү жолу менен аткарылат. Биринчи, негизги кошумча аралаш. Экинчи, кошумча жазаны коопсуздук же башка мажбурлап таасир берүү чараларын колдонууга мүмкүнчүлүккө жол берүү. Үчүнчү, жаза колдонуу мүмкүндүгүн чектөө. Жашы жете электерге, эмгекке жарамсыздарга, пенсионерлерге жана башка. Төртүнчү, сыноо көзөмөлүн колдонуу мүмкүндүгүн орнотуу. Жазаны индивидуалдуу кылмыш кылган адамдын өздүгү жөнүндө маалымат менен, ошондой эле жеңилдетүүчү жана оорлотуучу жагдайлардын чогундусу менен байланышкан. Жаза дайындоо эрежеси. Биринчи, сот жаза категориясын эске алып, кылмыш жазык кодексте көрсөтүлгөн чекте жана жалпы бөлүмдө каралган жазаны колдонот. Экинчи, сот кылмыш жаза кодекстин жалпы бөлүмүнүн жоболорун сактоого тийиш. Үчүнчү, сот жазаны күнөөнүн келтирген зыянына жана алдын алуу максаты менен даражасына адекваттуу болушун эске алууга тийиш. Төртүнчү, кылган кылмыштар үчүн каралган жазанын азыраак катал түрү максатка жетүүнү камсыздай албаса, каталыраак түрү дайындалат. Бешинчи, эгер кылмыш жаза кодексинин статьясында жеңилдетилген же оордотулган жагдайлар каралган болсо, ошол эле жагдай жаза дайындаларда эске алынбайт. Алтынчы, сот жаза дайындоодо жеңилдетүүчү жана оорлотуучу жагдайларды эске алат. Аталган жалпы башаттардын жыйындысы гана күнөөлүгү мыйзамдуу, негизделген жана адилеттүү жаза дайындоону кепилдей алат. Жаза категориясы деген азыраак каталдан көбүрөөк каталга градацияланган жаза классификациясы. Мисалы, түзөтүү жумуштары 4 категорияга бөлүнөт. Сот түзөтүү жумуштары түрүндө жаза тандоодо Кыргыз Республикасынын Кылмыш жаза кодексинин 67 статьясы 2 беренесинде каралгандай, жазанын өлчөмүнө кароого тийиш. Эгер биринчи категориядагы түзөтүү жумуштары түрүндө дайындалса, анда өтөө мөөнөтү 1 жылдан 1 жыл 6 айга чейин түзөт. Мында маянадан чегер өлчөмү түзөтүү жумуштарынын категориясына карабай 20-дан 25% түзөт. Ашыкча катал жаза чарасы соттолуучуда ызалануу, кыжырлануу сезимин пайда алат. Жаза аткаруу стадиясында негатив абалын пайда алат. Башка ситуацияда ашыкча жумшак жаза, тескерисинче соттолуучуда эле эмес, жабырлануучуда жана башкаларда да жазасыздык сезим пайда алат. Ошондуктан сот баарын салмактап көрүүгө тийиш. Мыйзамдуулук ананда адилеттик принциби ушуда турат. Жеңилдетүү же оорлотуу жагдай эмнеден жатканы өкүмдө көрсөтүлөсү тийиш. Кылмыш жаза кодексте көрсөтүлгөн кийинки талап бул мурдатан даярдалган кылмыштуу ишмердикке берилген жаза. Бул кылмыш жаза кодексинин 67 статьясында кылмышка даярдыктын алдын алуу. Мисалы, акчаны жасалмалоо, конкреттүү статьянын санкциясынын максимум жаза өлчөмү жана мөөнөтүнүн жарымынан ашпоого тийиш. Кылмышка кошо катышуучуларга жаза колдонуу критерийлери. Биринчи, сот ар бир кошо катышуучунун ролун жана катышуу мүнөзүн эске алууга тийиш. Экинчи, сот ар бир кошо катышуучуга жеңилдетүүчү жана оорлотуучу жагдайларды эске алууга тийиш. Үчүнчү, башка катышуучуларга караганда кылмыш топтун же уюмдун уюштуруучусу, жетекчиси катаалыраак жазаланууга тийиш. Кодексте дагы бир канча кылмыш кылуучу жаза дайындоо эрежеси бекитилген. Биринчи, ар бир кылмышка өзүнчө жаза аныкталат, анан чогултуп жалпы жаза дайындалат. Экинчи, жазаларды кошуу жана жутуу эрежелери колдонулат. Жутуу деген азыраак катал жазаны көбүрөөк катал жаза жутуусу. Иш жүзүндө кийинки жаза өтөлөт. Эгер ар бир кылмышка мисалы 1 жылдан жаза берилсе, анда жалпы жазаларды кошуу менен дайындалат. 78 статьянын 1 пунктуна ылайык кылмыш оор же өтө оор болсо, жутуу жазасы колдонулбайт. Ошентип бар кылмыштардын чогундусу жеңил оордуктагы болсо гана жутуу жаза тартиби колдонулат. Жазаны кошууга келгенде, бир кылмыш жазасына башка кылмыш жазасын толук же жарым жартылай кошуу менен аткарылат. Дегеним сөзсүз аз каталыраагы көп каталыраагына кошулат. Мындай кошуу толук же жарым жартылай боло алат. Мыйзам чыгаруучу эреже кээрде. Эгер баары кылмыштар бейкапар болсо, толук кошуу жазасы колдонулбайт, жарым жартылай гана кошулат.
Эгер баары кылмыштар аз оордукта оор жана өтө оор атайлап кылмыштар болсо, бирок тиешелүү түрдө акыркы 5, 15, 20 жыл эркинен ажыратуудан көп болбого тийиш. Ушунда эгер ал кылмыштардын бирөө өтө оор болсо, анда жаза мөөнөтү 25 жылдан көп боло албайт. Өкүмдүн чогундусу боюнча жаза дайындоо да колдонулат. Эгер бир кылмыш боюнча өкүм чыгып, бирок аны өтөп бүт электе дагы бир кылмыш кылса, бул адамдын өтө коркунучтуулугу жана жаза чарасы жетишсиздигин көрсөтөт. Мында сот кылмыш үчүн жазага өтүп бүт элек мөөнөттү толук же жартылай коюшу жолу менен дайындайт. Мыйзам чыгаруучу төмөнкү эрежени кийирди. Биринчи, акыркы жаза мөөнөтү же өлчөмү. Эгер ал эркинен ажыратуудан жеңилирээк болсо, бул кылмышка каралган максимум жаза мөөнөтүнүн же өлчөмүнөн көп болбого тийиш. Экинчи, кылмыштын чогундусу боюнча дайындалган жаза жаңы кылынган кылмыш үчүн берилген жазадан же өтөп бүт элек мурдагы жазадан чоң болуусу тийиш. Үчүнчү, өмүр бою эркинен ажыратуу жазасы кылмыш чогундусуна берилген жазаны да жутат. Күнөөнүн мойнуна алуу боюнча макулдашуу түзүлгөндө сот эркинен ажыратуу бере албайт. Мында статьянын санкциясында каралган жазанын минимум жазасын берет. А эгер мыйзамдын санкциясында мындай жаза жок болсо, анда санкцияда каралган эркинен ажыратууну колдонуп, бирок бир категория төмөнкү жаза колдонулат. Мында сыноо көзөмөлү колдонулбайт. Сот мындай учурда 64-статьяны көрсөтүлгөн негизги жаза түрүн колдонот. Кодексте камактагы өтөгөн убакыт эсептелбейт. Бир камактагы күн 3 күн түзөтүү жумуштарына барабар. 8 саат коомдук жумуштар 1 күн үй камагына барабар. Кодексте кылмышты да, жорукту да кошуу каралган. Бул эрежелер бар. Биринчи, эгер адам жорук кылып соттолбосо же соттолсо, бирок толук өтөбөсө, анан жаңы кылмыш кылса, сот жазаны кошо алат. Эгер бир түрдө жана максимум жаза мөөнөтүндө же ушул категорияда болсо. Экинчи, эгер кылмыш жана жоруктун жаза түрлөрү дал келишпесе, анда өз алдынча аткарылат. Очень важную тему, которая называется «Общее начало назначения наказания».